Аялдардын башкаруудагы өкүлчүлүгү конституция жана шайлоо мыйзамдары менен кепилденет. Пропорциялык система боюнча шайлана турган жогорку кеңештин жана шаардык кеңештердин депутаттарын тизмесин түзүүдө саясий партиялар бир жыныстагы адамдардын 70%дан ашпаган өкүлчүлүгүн эске алууга милдеттүү. Бул эреже көп жылдардан бери колдонулуп келет. 2021 жылдын 11 апрелинде өтө турган шайлоодо шаардык кеңештердин депутаттыгына ат салышкан 11782 талапкердин 4482 башкача айтканда 38% аял талапкерлер түздү. 2019 жылдын 8 августунда жергиликтүү кеңештерге шайлоо жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизилген. Анда айылдык кеңештеги гендердик теңчиликке жетишүү үчүн айылдык кеңештердин депутаттарын шайлоо өткөрүлүп жаткан ар бир округтан 30% мандатты аялдар үчүн резервке калтыруу каралган. Мыйзам долбоору Борбордук шайлоо комиссиясынын, Жогорку кеңештин депутаттарынын, жарандык коомдун өкүлдөрүнүн активдүү катышуусундагы көп жылдык кеңири талкуулардан кийин кабыл алынган. Аталган мыйзам долбоорун колдоо үчүн бүткүл өлкө боюнча 10,000 жарандын колу топтолгон. Ушул механизм 2019 жылдын сентябрь айында Саруу айылдык кеңешинин депутаттарын шайлоодо ийгиликтүү колдонулган. 2021 жылы 11 апрелде жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоодо 30%дан кем эмес мандаттарды резервке калтыруу өлкө масштабында биринчи жолу жапырт түрдө колдонулат. Айылдык кеңештердин 7560 депутатынын 2943 мандаты аялдар үчүн резервке калтырылган. Ал мандаттарга 5300 талапкер аял ат салышууда. Борбордук шайлоо комиссиясы ошол реформаны ийгиликтүү жүзөгө ашыруу үчүн Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасынын жана Швейцария өкмөтүнүн колдоосунда өнүктүрүү саясат институту менен кызматташуу алкагында Кыргызстандын бардык аймактарында жигердүү аял талапкерлердин дараметин жана умтулуусун жогорулатуу үчүн 1100 ашык кишини камтыган 20 ашык маалыматтык жолугушууларды өткөрдү. Ошондой эле аялдарга жардам берүү борбору менен кызматташтыкта 300 чакты аял талапкерди шайлоо өнөктүгүн жүргүзүү эрежелерине окуткан. Бул реформаны өлкөнүн жогорку жетекчилиги дагы колдоого алат. Айылдык кеңештердеги орундардын 30% аялдар үчүн калтыруу Кыргызстан сыймыктана турган жетишкендиктердин бири. Бул механизмди иш жүзүндө колдонуу айылдык кеңештердеги аялдардын санынын өсүшүнө алып келерине ишенемин. Натыйжада жергиликтүү деңгээлде чечим чыгаруу маалында коомдогу гендерлик теңчиликти камсыздоого мүмкүнчүлүк түзүлөт. 27 мартта Борбордук шайлоо комиссиясы ушул реформаны колдоо үчүн тең укуктар жана мүмкүнчүлүктөр аллеясында Кыргыз Республикасынын президентинин, Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысынын атайын өкүлүнүн, 22 элчинин, эл аралык уюмдардын 35 өкүлүнүн жана жарандык активисттердин катышуусунда көчөт отургузуу акциясын уюштурган. Ал эми Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысынын Борбордук Азиядагы атайын өкүлү Наталья Герман айым өз сөзүндө буларды белгиледи. ООН приветствует усилия, постоянно предпринимаемые Кыргызстаном для укрепления гендерного равенства и расширения участия женщин в политике. Мы искренне ценим все эти усилия. 2021 жылы 11 апрелде Кыргызстандын шайлоочулары өз тандоосун жасайт. Талапкерлер арасында көптөгөн татыктуу эркектер жана аялдар бар. 2021 жылдын апрелиндеги шайлоонун жыйынтыгы боюнча жергиликтүү кеңештердеги аял депутаттардын саны 4 эсеге өсүп, 38%дан жогору көрсөткүчтө түзгөн. Жергиликтүү кеңештердин депутаттары үчүн добуш берип жатып, сиз өзүңүздүн шаардагы, айылдагы, жакынкы 4 жылдагы жашоо кандай уюштурууларына добуш бересиз? Сиздин тандоо, биздин жалпы келечек.